290 000 сомго, жигиттер, левый рулда, автомат коробкада машина издегендерге мына Nissan Примера. Баасы 290, анан соодалашуу жолдору бар. Обмен вариант жок, только наличкага дейт, туугандар. Документти сразу өткөрүп берет экен. Машина вложение жок экен машинада. Мотор, коробка, кузов, лобовойлорго чейин таза, баллондору зимний экен. Титан дискалар да мындай 5 жылдыз өзүнүн Nissan дискасында экен, достор. Мына ушу Nissan издегендер болсо, көрүңүздөр. Япошка бул деле. Задний вид камералары бар экен, достор. Мунун мына сыртын эле алмаштырып коюш керек экен. Технический абалы жооп дейт, хозяин айтат. Чириги жок. Жүрүш турушу жакшы, моторлору түтөбөйт. Мына эшик насыларга чейин жакшы, электрокөтөргүчтөр мыналар баары иштейт экен, достор. Стойкалары жакшы, чашкалары жакшы, урулган эмес дейт. Анан аэрбагтар дагы аткан эмес, мына торпедалар дагы таза экен. Коробкасы жакшы дейт, достор. Мына. Кеңири экен. Салон деле кеңири экен. Химчистканын дагы кереги жок, салондору да таза экен, достор. Бул жагы ичинен ачылат окшойт. Мынакей. Ооба. Химчистканын кереги жок, таптаза экен отургучтары. Кааласаңыздар, чехолду салып алсаңыздар, ушул таза сакталат. Дареги Баткен болот. Байланыш номерлерин жазыңыздар. 0770 менен 52 55 89 номерине байланышып, ээсинен дагы толук маалымат алыңыздар.